Kırgızistan'daki başka ülkelerin elçileri Kırgızistan'ın içki siyasi işine, içki işine gelişkinge tük mizam yol berbeyt. Alarının etikalıktağı hiç kandayı akısı yok. Tilekke karşı geber elçiler, şunun içinde Amerika Koşma Ştatı'nın Kırgızistan'daki ıygarmoktu ökülü Donald Umırza уже üçüncü ret Kırgızistan'ın içki işine gelişe başladı. Мына ошол Матраим боюнча кийлигишип айтты, Матраим туура кармалды, камалды деп чыкты. Ал туура камалабы, туура камалбайбы, ал Донетлунун иши эмес, ал өзүнүн иши биз. Кыргызстан өзү чечет. Камайбы, камабайбы, чыгарып ийеби. Же болсо мына Матраим эми азыр Көлбаев, Камчы Көлбаев боюнча криминал элементтер боюнча дагы туура эмес чыгарып ийди тигүү дейт. Мен дагы туура эмес чыгарган, мен туура эмес чыгар деп эсептейм. Мисалы ошол криминал элементтер адамдардын мүлкүн сатып алып атат, тартып алып атат, адамдарды коркутуп атат. Салып кетип атат, алардын байлыктарын өзүнө каратып алып атат, алардын чыгып кетиши мен да каалабайм. Бирок кандайдыр бир башка мамлекеттин элчиси келип алып, муну туура кылды, муну туура кылды деп заявление кылышы же ошондой бир реакция кылышы бул туура эмес, бул этикага жатпайт. Бул деген биздин мыйзамдарды ичкисизге келиши, мыйзамдарды одоно бузуп аткандыгы, башка өлкөнүн гражданине, башка өлкөнүн посолу одоно бузуп аткандан кабар берет. Ошон үчүн биз эми эгерде ушу Дональд ушун теле берсе, биз Американын конгрессине кайрылып, биздин тышкы иштер министри аркылуу Дональдтун ишин кароо боюнча, буга чейин да өзүңүз айткандай уже бир жолу эскертүү берген. Дональдтун ишин кароо боюнча да биз маселени коебуз бара-бара, эгер ушинте берсечи.